Эмек качан нике туура байланса, анда жубайлык ортодо бар болот дейт. Эко бири-бирине жубай болуп калат. Ва лазима зауджа ва зауджата ахкамуху мин хинил акди. Анан келишим түзгөндөн кийин, никеге тургандан кийин ошол учурдан баштап күйөөгө күйөөнүн милдети жүктөлөт, аялга аялдардын милдети жүктөлөт, экөөнүн тең укуктары корголот. Ва лау лам ядхул бил мараа. Аял менен кошулбаса дагы. Фаяджибу алейхи бимужарадил акди махру мислиха ин лам якун самма лаха махран. Калың маселеси боюнча же махр деп коебуз. Никеде айттык, махр аталбаса деле нике байлана берет, дурус дедик. Бирок нике байланганда махр айтпаптыр. Анда кандай болот? Махру мисил берилет. Махру мисил деген орто махр деген кыздын эже карындаштары, эже сиңдилери канча махрга, калыңга кетип атса, ошол махрды күйөө берүүгө милдеттүү болот. Жашында, кесибинде, сулулугунда бирдей болуш керек, окшош болуш керек. Ошондо мисалы бирөө айтып атат. Кыз айтып атат: "Мен сизге турмушка чыгам, махрга мага умрага алып барып келиңиз" дейт. Же ажыга алып барып келиңиз дейт. Же мен сизге турмушка чыксам, махрыма мага мисалы эч нерсе бербей эле коюңуз, махрсыз эле сизге ыраазымын дейт. Ушул экөөдө тең нике байланды, бирок махр мисил берилиш важип болду. Анткени ажылык маселесинде, умралык маселесинде китептерде Хашат ибн Абидинде келет, белгисиз канча расход болору, ошондуктан мындай романтиканын шариатта орду жок, анык так сумма айтылыш керек. Кызмат көрсөтө турган болсо, ошол кызмат көрсөткөндүн суммасы айтылыш керек. Анан алып барып келүү ар түрдүү болуп калышы мүмкүн. Мисалы, ортодо күтүлбөгөн чыгашалар болуп калышы мүмкүн. Айтор ажыны шарт махр деп эсептегендер эмне кылыш керек экен? Махр мисил бериш керек. Кыз тарап канчага кызын берет, ошол акчаны бериш керек. Ошондой эле махрым жок десе, бул жерде айтат, балага ошол махрды нике кыюу менен бериш лазим болуп калат, важип болуп калат. Ва талзамуху нафакатуху би анваиха. Анан нафака бардык түрлөрү менен фарз болуп калат дейт. Маалам такун нашизатан, бардык түрлөрү менен дегенде бул нафака тамакта болот, жашаган жеринде болот, сукна үйдө мисалы, анан кийим кечеде. Ва лам такун нашизатан. Маалам такун нашизатан ау сагиратан. Ла тутикул ватъа ва ла йастанису биха фи байтихи. Качан нафака важип болот? Качан күйөө аялын багууга милдеттүү болот? Эгер аялы нашиза болбосо. Нашиза деген ким? Нашиза деген күйөөсүнүн буйругун аткарбаган аялды нашиза деп коет шариатта. Эми күйөөсүнүн буйругун качан аткарууга аял милдеттүү? Эгер күйөөсү мубах нерсенде буйруса. Күйөөнүн вилаяты мубах нерселерде гана. Анткени фарздарды аял итак эле жазаш керек. Намазды итак эле окуш керек мисалы, жоолукту тааныш керек. Эгер ушуну талап кылса, албетте окуш керек аял. Арамдан итак эле аял тыйылыш керек. Мисалы, арак ичпеш керек, намаз окубай койбош керек. Эми мубах болгон нерсе, мисалы, подружкамдын үйүнө, ортагымдын үйүнө барып келейин десе, ортагымдын үйүнө барып келүү мубах. Ушул жерде күйөөсү жок, барбайсың десе, болбой кетсе, кетип калып чыгып кетсе, анда нашиза деп эсептелет. Ушундай сыяктуу мубахтарда эгер итаат кылбаса, анда нашиза болот. Же аялы кичинекей болсо дейт. Биз өткөн сабакта бели кудан өткөнбүз. Мусулмандар бала менен кыз кичинекей кезинде эле куда болуп коет бири-бирине, анан чоңойгондон кийин аларда тандоо ыктыяры болот. Кыз кааласа бойго жеткенден кийин күйөөсүн тандап жашай берет, кааласа фас кылып никесин бузат. Ошол кезде эгер кыз кичинекей болсо, анда ага нафака бериш важип эмес дейт. Ва яхилу истинтау кулли минхума бил ахар. Анан экөө тең бири-бирине адал болот. Бири-биринин мисалы бири-биринен лаззат табууга адал болот. Пайдаланууга. Ва ясбуту лаху вилаяту тадиби алейха. Адал болгондо бул жерде ушул китеп негизи соттор үчүн жазылган китеп. Ал эми үй бүлөнүн өкүмү башка. Ахкамул усра же ахкамул усра же мисалы маиша деп коет. Аны башка жерлерден окуйбуз. Биз азыр бул жерде соттор кантип проблеманы чечет, ошону үйрөнүп атабыз.
Bu kitap boyunca yaşayayım deyip hareket kılsa, yaşarsa mümkün, birok öte tatal kıyım bulat. Ancak bu kantip jırgal yaşaş üçün emez, kantip maselenin çeçiş üçün yazılgan kitaptır. Kevir ki, Müslüman kızlarımız ilimdi olup, medreselerde okuyup misalı, anan turmuşka çıksa ile kaynenesine çay kuyubayımın deydi. Emine gelirse, ben milletim emez deydi de. Ancak ben kuyumun kızmat kılışım, bir kaynenem kim men üçün deydi. Je bala törösü emizgen mağa vacib emesken, men figuramını saktayım, emizbeyle koyam, sen barıp pitanya satıp ber detski deydi misalı çı. Bilip algan hukuktarın. Birok oşol hukuktarı tura emes koldonlattı. Анткени бул өкүмдөр спорду чечиш үчүн жазылган жакшы мындай ынтымак жашаш үчүн эмес. Буга чейин эле бири-бирине күйүмдүү болуу, бири-биринин сөзүн угуу, итаат кылуу, буга чейин эле толтура хадистер, аяттар айтылып келет ал жөнүндө. Ошол үчүн мисалы кайненеге суу кайненеге чай куюу бериш важип болот. Анткени күйөөгө кызмат кылыш важип. Ошол сыяктуу нерселер. Биз азыр бул жерде Айбайымда сумсак өкүмдөрдү айтабыз, ошол өкүмдөрдү ойлоп алып, бир ойлоп алсын да. А, ушундай турбай мен көрсө важип эмес турбай мага, мисалы, баланы эмизиш важип эмес турбай деп ойлоп алсын. Эми вилаят маселеси. Ва ясбуту лаху вилаяту тадиби алейха. Вилаят деп башчылыкты айтат. Эркек аял кишиге кайсы тараптан башчы? Эркек акылдуу болгон үчүнбү десек, кээ аялдар бар, күйөөсүн акылдуу бирок. Же күчтүү болгонбу дейин десек, керки аялдар мисалы күйөөсүнөн күчтүү. Демек, бул күйөөнүн башчылыгы тадипте, адептөөдө болуш керек экен. Жакшы жаманды айтып, багыт көрсөтүүдө болуш керек. Анткени эркек киши эгер аялга насаат айтып атса, муну кылба, бул арам, бул макруу, бул нерсе болбойт. Аллах Тааланын астында сен күнөөкөр болосуң, элдин көзүнчө уят болосуң десе, өзү ошону кылбай калат эркек. Анткени өз айтып туруп, ошону тетирисин кылса эркек үчүн намыс. А аял киши болсо айтып коюп, эртеси күнү өзү кылып кое бериши мүмкүн. Биринчиден, экинчиден эркек кишиде рой үстөмдүрөк болот дегенбиз өткөн сабакта. Аял кишиде шафака ва рой деген бар дегенбиз. Аял кишиде эмоция, сезим бар, анан акыл эс бар. Ошондо аял кишиде сезим бул эмоция көбүрөк болот экен. А эркек кишинде тетирисинче акыл эс көбүрөк болуш керек. Анан эң акыркы чечимди эркек чыгарыш керек. Вилаятул жаза эмес. Мен мисалы аял киши укпаса күйөсүн, сен менин сөзүмдү укпадың, мен сени жазалайын деп жазалаганга акысы жок. Бул адеп дегенге, тарбиялаганга акысы бар. Ва тажибу алейха тоатуху фима кана мубахан шаран. Аял кишиге важип болот күйөөсүнө баш ийүү мубах болгон нерседе шарыятта дейт. Эгер арам нерсеге буйруп атса, баш ийбесе күнөөкөр болбойт. Жерде болуусу важип. Башкача айтканда, чыкса күйөөсүнүн уруксаты менен чыгат. Ар бир жолу чыкканда уруксат сураш керекпи? Шарт эмес. Бир жолу мисалы жумушка барып келсең уруксат десе, кийинки күндөрдө эле бара берет. Бирок эгер күйөөсү чыгарбаган болсо, анда чыкпаш керек болуп калат. Чыкпаш важип болуп калат. وَلَا تَخْرُجُوا بِغَيْرِ حَقِّنْ شَرْعِيِّنْ إِلَّا بِإِذْنِكِ Шариатта шарий укук жок жерге чыга албайт, бир гана күйөөсүн уруксаты менен чыгат дейт. Башкача айтканда, мисалы, ата энеси каттуу ооруп атат аялдын. Аял барып ата энесин карап алса, алар аябай кыйналат же өлүп калышы мүмкүн, мисалы, кудай сактасын. Ошондой учурда күйөөсү уруксат бербейт. Ушул учурда уруксатын сурабай эле чыга берсе болот шариатта. Ушундай сыяктуу нерселер айтып жатат. Же бирөө төрөп атат, анын жардамы керек экен, уруксат жок эле барып төрөтүп койсо болот. Андан башка жөн эле чай ичип келейин, шеринеге барып келейин деген сөздөрдүн баарында күйөөсүнүн уруксаты керек. وَلَا تَمْنَعُهُ مِنَ الْاِسْتِمْتَاعِ بِهَا بِلَا عُذْرٍ شَرْعِيٍّ بَعْدَ إِيفَائِهَا مُعَجَّلِ مَهْرِهَا Анан калыңды берүүдө эки түрдүү болот. Биринчи негизи калыңды баарын чогуу берет биздин салтта. Бирок кээ бир өлкөлөрдө калыңдын жарымын биринчи берип тойдо, анан кийин жарымын кийин өмүрдүн аягына чейин акырында төлөйт. Ошондо эгер калыңды же махырдын бир канча бөлүгүн же баарын алса аял, күйөөсүнө
Eğer küyü öz töşökke çakırsa baş tartkanga bolmaydı. Eğer üzürlü şariatta üzür de eseptilgen kündörü bolsa, sebep bolsa anda ruhsat. Bunun tetri düşünügü, eğer misalı kalındı bereylek bolsa, hiçinse bereylek bolsa, mahırdıca kalındı. Ayal kişi baş tartsa bolot degen söz bolsadı. Бирок бизде Кудайга шүгүр кыргыздын салтында андай эмес. Кыргыздын салтында махыр же калың биринчи эле айтылат, биринчи эле берилет. Ва тасбуту хурматул мусахарати ва ясбутул ирсу минал жанибейн. Нике кыйылгандан кийин хурматул мусахара деген бар. Мусахара деген кудалык, арамдык деп коёт. Мисалы, бала менен кыз үйлөнгөндө кыздын ата-энеси, кыздын энеси балага арам. Махрам болуп калат автоматически. Eğer koşulsa kızdın, eğer başka bir ödün kızları bolsa alar daha aram buladı. Oşun da öyle. Ayaldın kaynatası ayalga aram. Mahram bol kalat da. Oşun da öyle. Eğer küyösün başka nikeden ballar bolsa alar daha aram buladı, mahram bol kalat. Eme hurmatul musahara buzluk ketçü köp yerleri var. Hazır ertelik aytıp koyorayın. Misalı, toy bolatsa Vayıska çakırıp kaldı, çıkıp kaynatası men biylep jatadı. Oşondo denesini şahvat menen karmap koysa, eğer erkektigi kozgolup ketse, anda balasının nikesi buzuladı. Kayra üylöngönge mümkün emes. Oşonduktan ilgerten kırgızdın saltında kaynatanın körsö jügünüp je başka bölmögө kaçıp jürgön oşondon bolgon. Bu hurmatul musahara. Oşunda öyle. Misalı, kevirkiler bir cubanlarga üylönse anın kızları bolup kalışı mümkün. Misalı, başka nikedene. Oşol kızlarına da şahvat menen karmap koysa, öp koysa, anda ayal menen bolgon nikesi buzuladı. Emi oşul maselede şahvat bol bolsochu dese, şahvat bolsa hiç nese bolbaydı. Misalı, kaynatası karıgan bolsa, kıynalsa, kelini gelip butun juu berer seçinse bolbaydı. Jetes kerinçi ушундай, э? Маселе жанандай зина кылуу шахваты козголуп кетсе хурмат болот, арам болот. Демек нике кыйылды, автоматически бул жерде тууганчылык пайда болот экен дагы бири-бирине арам болуп калат жанагы адамдар. Ва ясбутул ирсу минал жанибейн. Анан эки тараптан тең бири-бирине мурас алууга укуктуу болот. Акылуу болот. İla gayri zelkemin ahkami nikah. Bundan başka dağın uşul nikah hükümleri. Bekem olup.